Караңыздар, квартира алсаң, мына ушу домдон ал. Кеч киргенде эс алам деп туруп түшөсүз дагы, ана жерден, көпүрөдөн өтүп, паркка кирип кетесиз. Паркка кирип, эс алып отуруп, анан кайра үйүңүзгө кирип кетесиз да. Парк, базар, мектеп, университет, кыскасы, бар жок ушул домго жакын жерде жайгашат да. Сиз алыстарга жүрбөй басып жүрбөйсүз да, маршрутка күтпөйсүз, такси күтпөйсүз, пешком эле кете бересиз да каалаган локацияңызгачы. Мына ушул домдо, туугандар, дом өзү 14 кабаттуу экен, 13-кабатында 80 квадрат метр, эки бөлмөлүү, сквозной планировка менен батир сатууга чыгып жатат. То есть домдун алды жана аркасы көрүнүп турат. Мына алды тарап болсо, нарагы арка тарабы болуп калат. Сырттарын бар жакты көрсөтөйүн. Мына ушул жактан кирет экен, өзүнүн парковкасы бар экен. Мына жакта домду караңыздар, адамдар уже жашап баштаптыр. Мынаны караңыздар, парковка кең экен буякта. Караңыздар, эки лифти бар да бул жактачы. Бул жакта көрүп атасыздар, бир, эки, үч, төрт эле квартира экен бир этажда, эки лифт. Бул жер прихожий. Бисмилля деп кирели, туугандар. Туугандар, мына жер зал. Мыналарга көңүл бурбайсыздар, буларды алып чыгып ыргытып таштайт. Залдын айнеги чоң, панорама экен. Мына жерде сиздер кондиционер кое турган жериңиздер. Айнектен чыгып көрсөтөйүнбү сыртты, көрөсүздөрбү? Караңыздар, машалла, Сулайман тоо, таза аба, базар, кандай мощный жер, кандай сонун вид. А чыгып эле бул комнатка кире турган болсок, бул жер ата энелер бөлмөсү. Анан бир айтып кетчү нерсе, караңыздар, бышы кыш менен болгон, беркиндей газоблок эмес. Негизи газоблок деле жакшы, жаман эмес. Көп адамдар эми бизде ошо кирпичке көнүп калганбы, ошо кирпичти эле тандой беришет да. Туугандар, бул уже кухня. Кухняда караңыздар, газдын полный оборудованиясын, счетчиктерди полный коюп коюптур, бир гана пломба коюш керек экен, болду. Бул жагы балкону, сквозной планировка, туугандар. Домдун алды жана аркасы көрүнүп турат бул жактанчы. Арка жагын деле көрсөтөйүн. Машалла, караңыздар, кандай сонун көрүнүш. Бул жак пожарный безопасностьтыкы, ал жака баспайбыз. Санузелдер мына жерден, санузел. Бул жагы ванный комната болуп калат экен. Ванна өтө кенен, көрүп атасыздар. Ванна вообще чоң экен да, мына жерден баштап мына жерге чейин экен ваннасычы. А бул жак болсо ажатканасы. Ажаткана деле кенен экен, көрүп атасыздар. Кыскасы, батир өтө сонун экен да. Биздин кыска видеобуз аягына жетип калды. Бул сатылып жаткан батир 13-кабатта, дом өзү 14 кабаттуу экен. Сатылып жаткан батирдин жалпы аянты 80 квадрат метр, баасы 780 доллардан, дагы бир аз уступкасы болот. Сатып алып эле сразу ремонтту баштасаңыздар болот. Туугандар, ушул менен биздин видео презентациябыз аягына жетип калды. Сиздер менен Жасур Риэлтор болду. Номерлерди жазып алабыз: 0559 20 11 20, 0550 719 717. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар, сиздерге толук маалымат беребиз.